Jalalabad oblusunun Suzak rayonunun Örüktü tilkesinde 15-ci iyunda şakta orap 46 jana 44 yaştagı 2 kişi mert boldu. Özgöçö Kırdaldar Ministerliktin basma söz kızmatı kutkaruvçular markumdardın söögün туугандарына өткөрүп беришкенин билдирди. Кошумчалай кетсе, көбүнчө Баткен Жалалабад областарында тургундар шахтадан өз алдынча көмүр казып, казы болгон учурлары көп катталат. Чүйдүн Панфилов районунда 57 жаштагы кишини өлтүрүүгө шектелип 17 жаштагы бала кармалды. Бул тууралуу Чүй облустук ички иштер башкармалыгынан билдирди. Ага ылайык 14 июнь күнү саат 1:00'de Панфилов райондук милициясынын нөмөт бөлүмүнө кыйнап өлтүрүлгөн кишинин сөөгү табылганы тууралуу маалымат түшкөн. Жерине тергөө ыкчам тобу жөнөтүлгөн. Аталган факты Жазык кодексин адам өлтүрүү беренеси менен каттоого алынган. Сотко чейинки өндүрүштүн жүрүшүндө каза тапкан киши Кумары Кайылынын 57 жаштагы тургуну экени аныкталган. Аны өлтүрүү көшектелип Бишкектеги көчөлөрдүн биринен 17 жаштагы бала кармалып, убактылуу кармоочу жайга киргизилген. Тергөөнүн алдын ала маалыматы боюнча экөө урушка кетип, жаш бала кишинин денесине залал келтирип, из жашырып кеткен деп айтылат маалыматта. Учурда тиешелүү экспертизалар дайындалып, сотко чейинки өндүрүш уланууда. Өткөн суткада коронавирус 647 кишиден катталып 308 бейтап айыкты. Бул тууралуу саламаттыкты сактоо жана социалдык өнүктүрүү министрлигинен билдирди. Жаңы жуктургандар Бишкек шаарында 257, Ош шаарында 118, Чүй облусунда 73, Ош облусунда 120, Талас облусунда 6, Нарын облусунда 9, Ысык Көл облусунда 15, Жалалабад облусунда 26, Баткен облусунда 23 учур катталды. Ушуну менен коронавирус жуктургандардын жалпы саны өлкөдө 111.990'a жетти. Анын ичинен 103.565'i дартты жеңген. Тилекке каршы бир сутка ичинде коронавирустан 7 бейтап көз жумду. Анын 2 Бишкекте, 2 Жалалабадта, бирден киши Ош, Чүй областарында жана Ош шаарында катталган. Муну менен коронавирус жалпы 1912 адамдын өмүрүн алды. Ооруканаларда 2145 адам дарыланып жатат. Алардын 587'si оор абалда болсо, 97 бейтаптын авалы өтө оор деп бааланууда. Коронавирустан улам Бишкектеги кафе-ресторан, кинотеатр, балдар аянттары баштаган эл көп топтолуучу жайлар жарым-жартылай гана иштейт. Вице-мэр мындай чечим 15-чи июнда мэриянын жыйынында кабыл алынганын билдирди. Бишкекте жабыр чогулууга былтыр коюлган чектөөлөр алынган эмес. Алар азырда күчүндө. Ага байланыштуу баймабай рейд жүрүүдө. Эрежелердин аткарылышын көзөмөлдөп туруучу мобилдик топтордун саны көбөйтүлгөн. Кыргызстанда коронавирустун 3-чү толкуну жүрүп жатканын 15-чи июнда саламаттык сактоо жана Салык өнүктүрү министрдин орун басары Жалалидин Рахматоллаев билдирген. Бишкек жана Ош шаарлары кызыл зонага киргизилген. Ушул күндөрү оору жуккандардын арасында кеминде 100 бейтаптын акыбалы өтө оор деп бааланууда. Акыркы 2 жумада эле вирустан 100гө чукул киши каза болду. 2021-2025 жылдарга карата электр энергиясына орто мөөнөттүү тарифтик саясатын бекитүү жөнүндө министрлер кабинетинин токтому 15 июнда коомдук талкууга коюлду. Документ мекеменин расмий сайтына жарыяланды. Ага ылайык ошол жылдын 1 сентябрынан электр энергиянын 1 киловатт сааты 1 сом 9 тыйындан эсептелинет. Эгер абонент бир айда 1000 киловатт сааттан ашык электр энергиясын жакса, андан аркы баа 2 сом 52 тыйындан саналат. Бул тариф калктын бардык катмары үчүн бирдей иштейт жана мурда айтылгандай турмуш шартка жараша өзүнчө тариф каралган жок. Министрлер кабинети жарыктын баасын жыл сайын жогорулатууну пландап жатат. Токтом долбоорундагы маалыматка ылайык 2022 жылы электр энергиясынын 1 киловатт сааты 1 сом 48 тыйынга чыгат. Андан кийин жылдык инфляциянын деңгээлинде жараша кымбаттап турат. Ошондой эле жаңы тариф саясатында өнөр жай, айыл чарба, бюджеттик жана башка керектөөчүлөр, майнинг субъектилери, алтын кен, өнөр жай ишканалары жана диний уюмдарга да өз-өзүнчө тарифтер иштелип чыкты. Учурда Кыргызстанда элге электр энергиясы 1 киловатт саат үчүн 77 тыйындан берилип жатат. Садыр Жапаров транспорт жана коммуникациялар министрлигине Кумтор Gold компания менен биргеликте Балыкчы Барыскоон жолунун курулушун баштоону тапшырды. Президенттин маалымат кызматы бул туурасында Кумтор Gold компания ишканасынын эмгек жамааты менен сүйлөшүп жатканда айткандыгын кабарлады. Мамлекет башчы авто унаалардын үзгүлтүксүз, коопсуз жана ыңгайлуу жүрүш үчүн зарыл болгон заманбап стандарттарга жана талаптарга жооп берген кең тилкелүү жана сапаттуу жол куруунун маанилүүлүгүн белгиледи деп айтылат маалыматта. Быйыл даярдык иш-чаралары менен курулуш
иштери башталат деп болжолдонуп, күзгө чейин автожолдун бир катар тилкелерине асфальт төшү. Ал эми курулуш иштерин 2022 жылдын жаз мезгилинде улантуу пландалганы кабарланды. Kumtor Gold Company Jau akcionerdi kampanyasının esebinen Narın Oblusunu Önüktürü Fondun tüzü boyunca çeçim kaul alındı. Bu turalı ülke başı Sadır Japarov bildirgenin maalmat kızmattan bildirişti. Japarov geçe 15-ci yunda Kumtor kendinin işi menen tanışuu üçün ısı kölgü bardı. Mamleket başçısı kampanyanın emgek jamaatın ülke elinin kızıkçılığı üçün çın dilden jana abirdülük menen iştögü ündödü. Kumtor kendinde mından arı ekologiya menen aylana çörönü korgoo maselelerine çoğun köngül burula turgandığın basa belledi. Ошондой эле ал Kumtor Gold Company жабык акционердик компаниясынын эсебинен Нарын облусунун өнүктүрүү фондун түзүү боюнча чечим кабыл алынгандыгын айтты деп айтылат маалыматта. Садыр Жапаров кен толугу менен Кыргызстандын кызыкчылыгына иштеп баштагандыгы үчүн компаниянын бардык кызматкерлерин ишкананын мүлкүнө аяр мамиле жасоого чакырды. Бишкектеги белгилүү Карвен спорт клубу жана Карвен Fall Seasons SLO борборунун негиздөөчүсү Генрих Балян мамлекеттик бюджетке ири өлчөмдө зыян келтирүүгө шектелип кармалды. Бул тууралуу күч түзүмдөрүндөгү булактар кабарлады. Ал эми УКМК азырынча расмий маалымат тарката элек. Маалыматка ылайык, Генрих Балян мамлекетке 2,5 миллион доллардык зыян келтирген. Учурда ал УКМКнын убактылуу кармоочу жайына киргизилген. Эске салсак, Генрих Балян Венгриянын Кыргызстандагы ыйгарым укуктуу элчиси болгон. Ал Орто Азия аймагы дагы эң таасирдүү байлардын катарын толуктайт. Россия президенти Владимир Путин өлкө аймагында мигранттардын убактылуу жүрүүсүн санкциясыз калтыруу мөөнөтүн 2021 жылдын 30 сентябрына чейин узартты. Бул тууралуу Кремлдин сайтында жарыяланды. 15 июнда мигранттардын Россияда жүрүүсү боюнча президент Владимир Путиндин жарлыгынын мөөнөтү аягына чыкты. Ага ылайык, Россияда убактылуу жүргөн мигранттар эпидемиологиялык оор абалга байланыштуу каттоосунун мөөнөтүн узартпай эле жүрө алмак. Бул документ 2020 жылдын апрель айында күчүнө кирген. Бул чечим санитардык эпидемиологиялык абалды курчутпоо жана жогорку топко кирген чет элдик жарандардын укуктук абалын жөнгө салуу үчүн кабыл алынды. Жарлык күчүндө турган маалда миграциялык мыйзамдарды бузган чет элдиктер мекенине депортацияланбайт деп айтылат билдирүүдө. 30 сентябрга чейин Россияда жүрүп аталган нормаларды бузган чет элдиктер миграция маселелери боюнча мамлекеттик органдарга кайрылып каттоого туруу, патент алуу маселелерин бүтүрө алат. 23 июндан тартып Кувейт Бишкек Кувейт багытындагы жаңы туруктуу аба каттамы ачылат. Бул тууралуу Манас эл аралык аэропортунун ишканасынын маалымат кызматы кабарлады. Бул аба каттамды Кувейттин Jazeera Airways авиакомпаниясы аткармакчы. Туруктуу рейс жумасына 2 жолу, тагыраагы шаршемби жана жекшемби күндөрү жүргүзүлөт. Учуу убактысы 3 саат 35 мүнөттө түзөт. Кыргызстандын футбол боюнча улуттук курама командасы жапониялык атаандаштарына 1-5 эсебинде утулду. Оюн 15 июнда Жапониянын Суити шаарында өттү. Бул беттеш 2022 жылы Катарда өтчү дүйнө чемпионатына жана 2023 жылы Кытайдагы Азия чемпионатына тандоо оюндарынын 2-чи раундунун жооптук оюну болду. Кыргызстан менен Жапониянын улуттук курамалары 2019 жылы Бишкекте күч сынашып, кыргыз спортчулары 0-2 эсебинде утулган. Жапониянын Осака шаарында 7 июнда Кыргызстандын футбол боюнча улуттук курама командасы Монголияга 0-1 эсебинде жеңилип, 11 июнда Мьянманы 8-1 эсебинде уткан.